Тезирээк байыш үчүн бул чөйрөгө, жогорку чөйрөгө, байлык жагына, ошого өтөсүз. Кантип өтөсүз дегенде, биринчиден, мындай кылсаңыз болот. Азыр эгер кереги жок болсо, мындай шарт болбосо, форс мажор болбосо, сөзсүз той топур же мындай важный иш болбосо, азыркы чөйрөңүзгө барып жолуга бербей, жөн эле өзүңүз жолугасыз биринчи. Анан жогорку чөйрөдөгү бир адам издейсиз. Кантип табасыз? Ошол тренингдерге барасыз, баягы мероприятиялерге, той мойлорго барып, сизди бир жерге отургузуп коет, анан таанышып каласыз. И плюс сиздин тааныган бай адамдардын жанына барсаңыз дагы болот, бирок алар сизди дайыма эле ылдыйдан, анткени сизди билет, сизде анча акча жок, сиз менен мурдатан бери сүйлөшүп жүрөт. Ошого көбүнчө алар сизди, мындай айтканда, кошпойт деген айталы, сүйлөшсө да, бизнесине кошпошу мүмкүн. Эгер ошон үчүн жаңы бир тааныбаган эле адамга барсаңыз, каким то образом аны менен иштеп калыңыз, анда ошол нерсе пайда болот. Бир жогорку байлыкка чыгыш үчүн анда чөйрөнү өзгөрткөн, бул өтө маанилүү, бул өзүнчө философия. Ошого сөзсүз чөйрөнү өзгөрткөндү үйрөнүңүз, аны ойлонуңуз, ал жөнүндө иштеңиз.